Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, таластык бир туугандар! Бүгүн ушул Российский футбольный лига арена комплексинде, футболдук комплексте салтка айланган ушул экинчи жылдык сезон болуп өттү, болуп атат. Бүгүнкү турнир ушул Достук кубогу, Бакай аталык өтмө кубок. Муну эң башкы максаты ушул турнирдин Москвага эмгектенип келген ар бир бир туугандардын башын бириктирип, ошолорду тааныштырып, ынтымакка чакыруу, сейрек жашоого, ден соолукка кам көрүү деген алгачкы максаттарыбыз бар. Кудай буюрса, оюн деңгээли жакшы, балдар ар бир оюн сайын балдар ушудан сабак алып атышат, ынтымакка дагы да болсо балдар кошулуп атышат. Ушу менен токтолуп калбастан, оюндорду улантып берели, ынтымакка, биримдикке баарыңыздарды чакырабыз. Айылдык ынтымактарга, райондук ынтымактарга баарыңыздар кошулуңуздар, колдоп туруңуздар. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Ынтымактын арты менен көп ийгиликтерге жетишебиз, кудай буюрса.